бисмиллахи рахманир рахим бардык элди өз үйүнө камаганда карона телефондон чалды мага илим талап бир бала устаз деди бекерчилүк беш күндө эле жүдөттү ушул эле 5 жылдардай күнөттү сабак кылып турбайлыбы интернеттен сүйлөшүп окутуңчу же тарыхты фикыхты же сүннөттү Мақұл көріп бұл сунушту айтып қашпадым Компьютерді ашып алып кетеп тандай баштадым баары зарыл тарых сирет, усул фыкх бар дайын бирок ошол зарылдардан кайсы бирин тандайын Бізге сабак бериң деген мына сабак жанағы, көп жыл мурда жарык көргөн сахабалар сабагы сахабалар алар чырак караңгыны жарытқан, мындан өткөн сабак барбы имандуға зарыккан сахабалар пайгамбарга шакирт болып турушкан сахабалар таарых огун оң тарапқа бурушкан сахабалар дипломы жоқ, окуу жайды бүтпөгөн бирок улуу көөнө теңсиз тарбияны түптігін. үммөт үчүн тикен баскан талааларда кызыл гүлдүр кырмызы адашканда Асмандағы жол көргөзгөн жылдызы сахабалар өз элдерин адилетке үндөгөн ыйлап турса жетим жесир алар асти күлбөгөн ким көрүптүр сахабанын самсалап бош жүргөнүн болор -бол бос нерселерге ырсалаңдап күлгөнүн жок күжүрмөн салабаттуу сыпат менен ар таң қалдырған мен мен деген дөө шааларын дүйнөнүн сахабалар дағы адам кеді жүдіп оруған, апат, бале, қиыншылық аларды да торыған ошондо да өзүм дебей көмөчүнө күл тартпай жаны менен малы менен ислам динин кооруган сахабалар дағы киши кээ Ке бересе, жахил доордо жаман адам болышқан, тирүү жанды тыркыратып жақшыларды союшкан Ақыр түбү ислам нұры жүрегіне жеткенде түбөлүккө тарықтарға атын жазып қойышқан. Аллахымдың қолы ачық. Пайғамбар да жоомарттыр шәкірттері сахабалар андан үлгі алышты ислам үчін абу бакир усман жана умарлар жарым малын кейбірлері бар бар өсін салышты чын сөз алтын ал сөз менен чындыкка жол салынат бул чындыкты билбегендер жашоодо көп чалынат эгер сага аят хадис айтылса да шайтандан кимдигине карабастан аны кабыл алынат ким бирөөнүн бул сөздөргө салынса да кабагы айта берем айта берем анткени бул сахабанын сабагы пайгамбарга шакирт болгон аялдар да бар эле бирок алар жахил кезде түшүнүгү тар эле амир хамза өлүм тапкан ушулардын айынан алган эмес пайгамбарды өлтүргөнгө зар эле о анан булар акты танып, акыйкатты сүйлөгөн ак ақ перзенттерин ак сөөк кызга үйлөгөн ал никеден умавийлер династиясы жаралып актан келген ислам динин алға қарап сүйреген